өлкөдө терроризмге каршы чаралар күчөтүлөт. Ош шаарындагы Токтогул Сатылганов атындагы элдик паркын реконструкциялоо керек. Ошто мектеп директору иштебеген 2 адамдын айлыгын 8 жыл бою алып жүргөн. Алдыда мына ушул жана башка жаңылыктардын топтомун менен тааныша аласыздар. Студияда мен Асель Бусурманкул кызы, саламатсыздарбы? Өлкөдө терроризмге каршы чаралар күчөтүлөт. Мындай тапшырманы президент Алмазбек Атамбаев улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасы Абдил Сегизбаевди кабыл алган учурда милдеттендирди. Мекеменин төрагасы Абдил Сегизбаев бул жааттагы иштер жана алдын алуу аракеттери тууралуу айтып берди. Кыргызстанда октябрь айында теракт же барымта калуу сыяктуу окуялар болушу ыктымалдыгын өткөн апта соңунда АКШ жана Улуу Британия элчиликтери өз жарандарына эскерткен. Алар муну ыкчам маалыматтарга таянып кабарлаган. УКМК бул билдирүүлөр иликтенип жатканын айткан эле. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет өмүрү үчүн кооптонгон Өмүрбек Текебаевди коргоого даяр. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат катчысы Рахат Сулайманов билдирди. Эскерте кетсек, кечээ 11 октябрь күнү Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаев бир катар элчиликтер эскерткен терактыларды Кыргызстандын атайын кызматтары уюштурушу мүмкүн экенин айткан. Мындан тышкары өзүнүн өмүрү үчүн кооптонуп жатканын белгилеген. Биз аны кайтарууга даярбыз, деди Сулайманов. Айтымында бул үчүн Текебаев УКМКга мыйзамдуу түрдө кайрылышы керек. Ош шаарындагы номер 12-чи Курбская орто мектебинин жетекчилиги окуу жайда иштебеген 2 жаранга айлык чыгарып өзүнө ыйгарып жүргөн. Бул мыйзамсыз жорук 8 жыл уланган. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиргендей, мектеп жетекчилигинин мыйзамсыз аракетинен мамлекетке 654 миң сом зыян болгон. Бул факты боюнча жергиликтүү прокуратура кылмыш жаза кодексинин бир нече беренеси боюнча иш козгоп, тергөө амалдарын жүргүзүп жатат. Эске салсак, буга чейин каладагы Шарипов атындагы мектептин директору 10 ашык балага мыйзамсыз аттестат бергени белгилүү болду. Кыргызстан Памирдеги бордошторго кезектеги жардамын жеткирди. Бул туурасында өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Жүк ташуучу 7 автоунадан турган кербен Оштон мындан 9 күн мурда азык-түлүк, дары-дармек, жылуу кийимдер жана боз үй алып этникалык кыргыздар жайгашкан жайга чыгып кеткен. Учурда Кыргызстандан жеткирилген жардам ар бир үй бүлөгө берилди. Мындан сырткары медициналык кызматкерлер кичи жана улуу Памирдеги жашап жаткандардын ичинен 300 чукул адамды медициналык кароодон өткөрдү. Учурда Афганистандагы кичи жана улуу Памирде 1500 чукул этникалык кыргыздар жашайт. Гуманитардык жардамды уюштуруу үчүн өкмөттөн 10 миллион сом акча бөлүнгөн. Каракулжа районунун Күйөташ айылында ветеринарлар жетишпейт. Айыл аймак боюнча болгону бир мал доктору бар. Мунун айынан мал жандыктары убагында дарыланбай, чыгашага учурап калган учурлар көбөйдү, дешет жергиликтүүлөр. Бирок абалдан чыгуунун жолун табышты. Кантип дейсизби? Аны кабарчыбыз айтып берсин. Быйыл жамгыр аз жаап, кургакчылык болду. Мунун айынан мал жандыктар түрдүү ооруларга чалдыгып жатат, дешет Күйөташ айылынын тургундары. Бирок жандыктарды убагында дарылатканы ветеринарлар жетишсиз болууда. Начар почти жокту. Мына өрөндө бизде бир бала бар. Ар өрөндө бирден эле бар, анан ал ушунча малга жетише албайт. Айыл аймак боюнча ветеринардык дарыканаларда жок. Айрым учурларда малдарга тийиштүү мезгилде берилүүчү вакциналар жетишпей калат. Ал эми мал доктурун борбор каладан чакырышат. Ветеринарларга бир күнү өкмөткө бардык. Өкмөткө барсак эмне деди? 15 сомдон коюңарга көлдөп берет деген. Ошо боюнча алардан деле дайын жок. Өлүп атат, союп атат, ыргытып атат кээбирлерин жараксыздарын. Күйөташта бул маселе көп жылдардан бери чечилбей келет. Жергиликтүү бийлик ветеринар жетишсиздигин моюндайт. Бирок вакциналарды толукканда алып берүүгө аракеттер көрүлөрүн билдиришти. Ал үчүн ар бир айылдагы малдардын так саны берилиши керек. Негизинен ветеринар бирөө, бирок жана ветеринардык вакциналар бар го, малга керектүү вакциналарды бергенде Каракулжадан малдын так санын бере албай атабыз да. Себеби биз берген малдын так санынан дагы элдики көп да. Мисалы үчүн 10 кой деп жаздырып коет, оказывается уяк жакта 50 кой бар да. Ветеринар жетишсиздигин жоюу үчүн эми айыл тургундары өздөрү аракет кыла башташты. Ал үчүн атайын окуу курстары уюштурулуп, анда үй жандыктарын дарылоо боюнча сабак алып жатышат. Мына ушул кесипчилик лицейде мен ошо 26 баланы окутуп, өткөн жылы да 26 бала окутуп чыктым. Алардын азыр айрымдар ишке жайгаштырып, ошо ветеринарларды ээрчип иш кылып жүрүшөт азыр.
Курстағы оқып жатқан балдар кейінгі жылы сертификаттарға ие болушат. Аны менен Күйөташтағы ветеринар қызматкерлерінің жетісіздігі жойылат. Алмаш Баратәлиева, Айбек Беделбеков, ынтымақ. Белгілері бар, ошолар бойынша. Ош шарындағы Токтогул Сатылғанов атындағы елдік паркын реконструкциялау керек. Бұл бойынша шардық жашылдандыру жана көріктендіру чарба комитеті елдік парк аталышындағы жиын өткөрүштү. Ағайыл аралық бөй өкмет уйымдар, жергілікті бейлік өкілдері, архитекторлар, студенттер қатышты. Алар парктың келечекте заманбап, тыныш жана барды құрақтағылар үчін ыңғайлы болушын сунушташты. Парктың жалпы аянты 9 гектарды түзөт. Аны оңдоп түзөгө 24 миллион талап кылынса, анын 5 миллионун мамлекет каржы. Ал эми калган каржы маселеси демирчилердин жардамы менен ишке ашат. Кошумча маалымат айта кетсек, Ош шаарында жалпы 21 парк бар. Бул жерге негизги максаты ушул бизди борбордук эң чоң эс алуу багыбыз парк. Токтогул Сатылганов атындагы эс алуу багын толугу менен реконструкциядан өткөрүп, ушу элге жакшы кызмат кылып бере турган эс алуу жайына айландырыш керек. Шашылыш билдирүү өлкөдө аба ырайынын кескин өзгөрүшү күтүлөт. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. 13-14 октябрда мезгил мезгил менен жаан жаап, тоо этектеринде жана тоолуу райондордо кар жашы, кээ бир райондордо жаан чачын катуу жашы жана батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 18-23 метрге жетиши күтүлөт. Мындай жаан чачындуу аба ырайы айыл чарба иштерин, унаа энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин, жайыттарда малды кармоону кыйындатат. Ушуну менен күндүзгү жаңылыктар жыйынтыкталат. Сиздер ушул жана башка жаңылыктарды ынтымак чекит КЖ сайтыбыздан дагы таанышсаңыздар болот. А мен сиздер менен коштошом, ар дайым жакшы жаңылыктар менен жүз көрүшөлү, алдыда аба ырайы менен таанышабыз.